Айла кетип көз ачык кабардык. Шопоковта дайынсыз жоголуп, 11 күндөн бери изделип жаткан 14 жаштагы Аламбек табылды. Сокулук районундагы Шопоков шаарында дайынсыз жоголуп, 11 күндөн бери изделип жаткан 14 жаштагы Аламбек Токтогу улуу уулу табылды. Бул тууралуу аймактык кабарчыга Чүй облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы билдирди. Аланбектин атасы Токтогул Эралиевдин айтымында кече 19 апрелде уулу бирөөнүн уюлдук телефону менен апасына чалып, Ош базардагы шлагбаумда жүргөндүгүн кабарлаган. Жоголгон Никита Пермикова экөө чогуу экен. Азырынча бала менен толук сүйлөшө элекпиз, табылганына сүйүнүп жатабыз. Уулум кичине өзүнө келсин, аны жөнү жок урушпайлы деп жатабыз, деди ал. Буга чейин Турмуш басылмасына Сокулук районундагы Шопоков шаарында дайынсыз жоголгон 14 жаштагы Аланбек Токтогул уулу изделип жаткандыгы маалымдалган. Чүй облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматынын маалыматына караганда Аланбек Токтогул уулу 8 апрель күнү Шопоков шаарындагы ата-энеси менен жашаган үйүнөн чыгып кеткен бойдон кайра кайрылып келген эмес. Атасы Токтогул Эралиевдин айтымында уулу мектепте жакшы окуучу жана жаңы технологияларды мыкты билчү. Уулум номер 2 мектеп гимназияда билим алат, мектепте жакшы окуйт, эч кандай куулук шумдугу жок бала. Буга чейин компьютер клубтарына барып турчу. Компьютер жана башка заманбап техникаларды үтүр чекитине чейин билет. Учурда бардык жерден тууган уруктун баары издеп жатат. Өзүм Баткен облусунда төрөлүп, ошол жерде өскөм. Ал жакта да туугандарым издеп жатышат. Досторунун арасында Карабалтада жүрөт деген имиштерди айтылып жатат. Бирок ал Карабалтага эч качан барган эмес. Мен өзүм Кудай деген мусулманмын. Бирок айла кеткенде көз ачыкка да барып кайрылдык. Алар ушул эле тегеректе бир чоң бала менен чогу жүрөт деп жатышат. Ал эми үйдө болсо эч кандай уруш болгон эмес, эмне себептен үйгө келбей жатканын билбей жатабыз, деди ал. Аланбек үй бүлөдө эки бир туугандын кичүүсү. Булак Турмуш сайты.